парламент саясий айдында жүргөн бардык саясатчылардын мизин курчутуп, тажрыйбасын такшалтат. Жогорку кеңеште айтылган ар бир сөздүн салмагы бар. Бул сөздөр Кыргызстандын коомчулугунда жана бийлик түзүмдөрүндө жогорку кеңештин маанисин жана ролун чагылдырат. Ошондуктан жогорку кеңештин чечимдери жана билдирүүлөрү олуттуу кабыл алууга жана кынтыксыз аткарылууга тийиш. Жогорку кеңеш түптөлгөндөн бери мамлекет үчүн биригүүгө дайым даяр экенин көрсөтүп келатат. Бардык төрагалардын жогорку кеңештин тарыхында өздөрүнүн орду болду жана спикерлик өз миссия милдеттерин так аткарып терең из калтырышты. 1991 жылы жогорку кеңеш биринчилерден болуп суверендүүлүктү жарыялады. Кыргызстандын эгемендүүлүгүн 11-лерден болуп тааныды. Бүгүн Кыргызстан 120 эл аралык уюмда мүчөлүктө турат. Кыргызстан борбордук Азиядагы бирден бир эркин демократиялуу мамлекет болду. Бүгүн мамлекетибиздин адам капиталы глобалдык Кыргызстандын мейкиндигин кеңири жана активдүү ачууда. Парламентте ар түркүн ойлор айтылат. Ал элдин үнү. Элдин үнү угулуп урматталууга тийиш. Ар бир этносту сактаган көп улуттуу Кыргызстандын эли дайыма өз сөзүн айтат.